Ассалому алейкум, фермерлер. Мына бүгүн биз Ош областына караштуу Карасуу районунда Курбан караана караштуу жерде турабыз. Кеч күздө эгер эсиңиздерде болгон болсо, ушул талаага биз буудай сепкенбиз. Жерди айдабай туруп. Ошол жерден кийин, бизден кийин эрте жазда бул талаага буудай себилди. Биздин талаа менен биз эккен ыкма менен түз себүүнү жерде айдабай, эч кандай мал алабай, бир гана себүү, түз себүү, сейилка менен эле себебиз, башка операция кылбайт. Ошол менен эле себилген ыкма менен жана өзүбүздүн элдик ыкманын айырмасын көрсөңүздөр болот. Мындай ыкма Карасуу районунда 2-3 жылдан бери колдонуп келе жатабыз. Бул ыкмада эмне артыкчылыктар бар? Эң биринчиден бул ыкмада артыкчылыктардын эң биринчиси бул жердин асылдуулугун жогорулатат. Бул учурда бизди жерди айдабайбыз, жерди мал алабайбыз, жер курук мезгилинде сейилка менен эле түз себүү ыкмасы менен дисколайттагы ошол дисколанган жерге буудай ташталат. Андан кийин жамгырдын жаашы менен кеч күз эле бул буудайлар өнө баштайт. Ал бул жакта болсо эрте жазда жерди айдап, мал алап, анан кийин сепкенде дагы ошол процесстерде дагы шамалдын кесепетине нымдуулук учуп кетет. Биздин учурда ал нымдуулукту буудай өсүү үчүн колдонулат. Кеч күздөгү жамгырды, кышта жааган карды, эрте жазда жааган жаанын эсебинен биздин буудай ушул деңгээлге чыгып алды, азыр көрүп турганыңыздардай. Азыр бул жерден Куда кааласа 20 центнерден жогору түшүм күтүп жатабыз.